Салам, достор! ГЭС боюнча өзүмдүн жеке оюмду билдирип кетейин дедим. ГЭСти бул коңшу мамлекет Өзбекстан менен шериктеш болуп салынышына мен каршымын. Себеби суу бул биздин мына Жылдыз Жолдошова эжекебиз айткандай, алтындан дагы кымбат бул суу. Ал суу керек болсо, ал сууга биздин мурдакы президенттер дагы колун салган эмес да. Анан Садыр Жапаров келип алып, Өзбекстан менен шериктеш салып, тең шерик болуп, ошого ээ болобуз деген таризде келишим түзүп келгенине каршымын. Керек болсо, ал суу Садыр Жапаровдон дагы кымбат турат. Ал суу биздин урпактарга кала турчу суу.